Мен Сарыбай уулу Иманбек, өзүм 9 жылдан бери гемодиализдемин. Күн алыс аппаратта болгон ар кандай эмне болосуң, давлениең көтөрүлөт, түшөт, кээде жыгыласың. Жакында эле паратгормон деп көтөрүлүп кеткен немени алгам, щитовидный железаны алдырып салганбыз. Анда кальций түшөт экен. Кальций түшкөндө адам билбей калат. Ортодо 3 күн, 4 күн кандай кылып жүргөнүмдү билбей калып жүрдүм да. Ошону суранат элем, ушу кыргыз элине жардам берип коюңуздарчы. Мен да ошо пересадка кылып, ошо баламды үйлөнтүп, жайлантып, мен да ошо үй бүлөм маңдайымда болсом. Ар кандай ойлор келет, ар кандай ойлор болуп, ошо өзүм балким уунсам, баарына жеңилдик кылам деп ойлогом, бирок андай болбойт экен. Ажалың келбесе, өлбөйт экенсиң баары бир. Бир эмес, эки жолу минип көрдүм, үйдөгүлөр алып калышкан да. Үй жайым болсо, үй жайымды сатып эле ошо операция жасатканга аракет кылып кетмекмин. Өзүмдүн үй жайым жок, ошо өзүм дагы ошо байкемдин үйүндө турабыз.